Жашыл технологияны иштеп чыгууда, кайра жаралуу булактарын колдонууда, айлана чөйрөгө терс таасирин азайта турган продукцияны өндүрүүдө ар бир студент өз салымын кошо алат. Бул өңдүү темалар күн тартибинде болду. Жаштарга, же болбосо студенттер үчүн азыркы мезгилде электр, энергия мамлекетте көп көйгөйлөр жаратпайбы. Биз кайра жаралуучу электр энергиясынын жаңы технологиялардын негизинде колдонуу максатында ушундай семинарларды өткөзүп турабыз. Бул деген эмне? Бул деген бул мисалы Кыргызстандын аймагындагы электр энергиясын аз талап кылган биздин туризм өндүрүштө туризм структураны ишке киргизүү максатында мисалы жөнөкөй биз стойканы алсак да анын жылуулук эффективдүүлүгүн жогорулатуу максатында ошол жаңы технологияларды колдонуу негизинде семинар уюштурулуп атат бул жерде. Долбоор үстүбүздөгү жылдын октябрь айынан тарта жогорку окуу жайларда климаттын өзгөрүшү, туруктуу туризм жана энергия натыйжалуулук темалары боюнча студенттер арасында маалымат сессиялары башталган. Ал эми декабрь айында экотон өтөт. Ал чакан жана орто бизнестин эко принциптерге өтүүсүн стимулдаштыруу үчүн санариптик чечимдерди түзүүгө көмөктөшөт. Биз деген азыркы күндө Кыргызстан боюнча мамлекеттик университеттер менен иш жүргүзүп жатабыз да. Бул деген ошол эле БГУ. Бүгүн ушул жерде атайын сессиялар өтүлөт. Ошол темада мындай айтканда туруктуу туризм факультеттерин студенттер менен иштейбиз. Студенттер ушул долбоордун алкагында IT тармак менен биргеликте атайын мындай санариптик чечимдерди таап чыгышат да. Ал санариптик чечимдер чоң жана орто бизнеске аябай мындай чоң жардам болуп келип, анан Кыргызстанда ошол бизнестер кантип эко принциптерге өтө алат деген аягында суроо көтөрүлөт. Анан ошол чечимдер менен ушул суроону чечсе болот да. Иш чара Кусейин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университети жана Айдия жаштар долбоору менен бирге өткөрүлдү. Алдыда жаштарды жашыл экологияны, туризмди өнүктүрүү дараметин жогорулатуу аракеттери уланат. Айдай Ташубекова, Жумабай Исманалиев, УТРК Чуй.